Assalamu alaikum, bizdin kanaldan körüçülörü, jana katталуучулары. Уламдан улам жакшы кочкорлордун баалары өскөнүнө байланыштуу биздин каналдан кочкор алат элем деген туугандардын кайрылуулары абдан көп болуп жатат. Мына ошого байланыштуу бүгүн мына ушул эки тиш кочкорду дагы чыгарабыз туугандар. Бул кочкор дагы сатылат экен, Каралжа районунда турат, Ынтымак деген энибиздин короосунда. Кочкордун бою 89-90 сантиметр, жаңы гана эки тиш болгон. Сын сыпат мүчөсү толук түрдө гисар породасына жооп берген жакшы кочкор туугандар. Кимге жаккан болсо, тез арада Ынтымакка чалып байланышабыз, алып калыңыздар туугандар. Анткени жакшы кочкорлор тез эле убакыттын ичинде сатылып кетип, жарым саат, бир сааттын ичинде сатылып кетип, алгачкы көргөн адамдардан эле. Мындан адамдардын асыл тукумдуулукка болгон кызыгуусу артып баратканы бизди кубандырбай койбойт. Андыктан биздин канал менен бирге калыңыздар туугандар. Лайк, комментарийди аябай таштаңыздар, калтырыңыздар. Ар дайым биз менен байланышта болуп туруңуздар.